Oh, gadget. Саламатсыздарбы, урматтуу достор! Бүгүн корей алфавитиндеги 14 үнсүз тамганын акыркы тамгасы болгон хиют, х, х, х тамгасын өтөлү. Сөздүн башында жазылса, биздикиндей эле кадимкидей х, бирок өтө катуу х эмес болуп айтылат, бирок х деп айта берсеңиздер болот. Сөздүн ортосунда жазылса, мына атайын башкача көрүнсүн деп мен кичинекей х кылып жазып койдум. Х деп айтылат. Х кээ бир учурларда такыр угулбай эле кетет. Анан муундун түбүндө жазылса, т болуп айтылат. Келгиле, биз сөздөрдөн карап көрөлү. Буну мурунку сабактардагыдай эле кызыл менен жазабыз, бул бүгүнкү өтүп аткан тамганы, а мурун өткөн тамгаларды болсо жашыл тамгалар менен, өтө элек тамгаларды көк паста менен жаздык. Бул жерде биз баарыбыз жакшы көргөн, по крайней мере мен жакшы көргөн өлкөнүн аты жазылган: Хангук, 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 Корея. Хангук. Бул жерге Хангук деп эле жазып койдум, бирок корейцтер өздөрү сүйлөшүп жатканда, батыраак айтканда, Хангук деп айтып кетет да. Хангук, Хангук. Бул жер ың болуп да кетет. Хангук. Анан 한국어, 한국어, 한국어. Бул жерде дагы оңдоп койсок болот, 한국어 деп угулуп кетет да. Мен атайын силерди адаштырбаш үчүн башында н деп жазып койдум да. 한국어 бат айтканда, корей тили. Үчүнчү сөз: 호박, 호박, ашкабак. 호랑이, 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 жолборс. 하마, бегемот. 하마. Эми кайра доскага көңүл бурайлы, жалпы экинчи катарга өтөлү. Биринчи сөзү: 할머니, 할머니. Карагыла, х, л тамгасы ылдый жакта болгондуктан, могу тамга ыл болуп калат да. 할머니. Анан бул жерде эле окшош эле жазылган, бирок бул жерде хара, бул жагы ачык болуп турат да, мындан кийин үндүү тамга келип атат, ошон үчүн р болуп кетип атат. 할아버지, 할아버지, чоң ата. Анан кийин карагыла, эми х ортосуна жазылганда кандай окулат, мен айтып көрөйүн. Мындай пока өтө жакшы үйрөнө электе 지하철 деп айта бергиле. 지하철, 지하. Бирок кийин үйрөнүп калгандан кийин буну 지하철, 지하철, 지하철. Хны опускать этип коесуңар. Ошон үчүн бул жерге хны кичинекей тамганы жазып койдум. 지하철, метро. Анан кийинки: 은행, 은행. Бул дагы эле ошондой принцип менен айтылат. Бат айтканда же бат айтпасаң деле, сүйлөшүп атканда корейцтер өздөрү 은행 деп эле айтат. 은행, 은행, банк. Анан 비행기. Бул дагы ошол эле принцип менен 비행기, 비행기 деп эле айтылат. 비행기, 비행기. Угулуп, угулар угулбас х. Башынан кайталап коелу сөздөрдү: 한국, 한국, 한국어, 한국어, 호박, 호박, 호랑이, 호랑이, 하마, 하마. Экинчи катар: 할머니, 할머니, 할아버지, 할아버지, 지하철, 지하철. 은행, 은행, 비행기, 비행기, 비행기.